Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 27-сентябрь 2024-жыл. Мен сиздерге мына Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылынан сатыла турган 8 соток жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат. Кызыл китеби бар, документи так. Анан мына ушундай чоң трассага деле жакын экен. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылына кирип келе бересиздер. Жолдо мына Баш Булактын мектеби, айыл өкмөтү бар. Андан өткөнүңүздөрдө мына ушундай чоң трассанын боюнда оң тарапта жайгашкан мына ушул көчөнү көрөсүздөр, туугандар. Долон Палбан деген көчө экен. Ушул көчөгө кирип, асфальт жол менен түз чыгып барсаңыздар, вышка бар. Вышканын жанында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Ориентирди сиздер мына сол тарапта жайгашкан могул жердеги самомойкага дагы алсаңыздар болот. Ошого жетпей, оң тараптагы көчөгө киресиздер, туугандар. Жанагы чоң кызыл заправка деле ушул жерден көрүнүп турат. Машиналар деле өтүп атат, туугандар. Ушул мен турган көчө, бул жак деле көчө. Ушул төрт көчөнүн кесилишинде сатылуучу 8 соток жер участогубуз жайгашкан. Мына ушул жер участок сатыкка чыгып атат. Мына мен турган жер деле көчө экен. Мына төрт көчөнүн кесилишинде эле сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Так, жери 8 соток, көрүп атасыздар, тегиз эле экен. Бир аз эле уклон, туугандар. Кийин каалагандай үй салып, забор тосуп, үйүңүздөрдү тегиздеп алсаңыздар деле болот. Мына ушундай, туугандар, чек аралары мына столбадан башталат дагы, мына көчөнүн боюна чейин, примерно ушул жерге чейин болуп калат. Себеп дегенде, мына көчө болот да, о до конца кеткен. Бул жактарга деле чек берилген. Мына так, ушул жерден баштап мына столбага чейин көчө бою туурасы 20 метр, туугандар. Ушул мен турган жерден баштап бул жака чейин туурасы узун болуп калат. Узуну 40 метр, туугандар. 20га 40, 8 соток. Сиздер мына кошунаңыздардын үйүн мындай ориентирге алсаңыздар болот. Көрүп атасыздарбы, ушул сыяктуу эле жер участок болуп калат, 8 соток. Мына кошунаныкы деле 8 соток экен, көрүп атасыздар. Условияларына келе турган болсок, мына, туугандар, столба тартылган, свет келген. Суу маселесине келе турган болсок, бекеринен Баш Булак деп айтылбайт, билесиздер. Бул жерде азыр бир 30-40 метр калса, Баш Булактын таза артезиан аталышындагы булактын суусу чыгат. Суу, свет бар, туугандар. Мына көрүп атасыздарбы, үйлөрдүн саны деле көп. Мына жакта жакындатып көргөзүп коеюн. Мына панорамный экен. Бул жерден Баш Булактын бурч бурчтары көрүнүп турат. Лайктан басыңыздар, туугандар, анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сатылуучу 8 соток жер участок издеп жүргөндөр. Мына Өзөрдөгү 5 соток жер участоктарды билесиздер, азыр алар деле миллиондон кемге сатылбай калды, миллион, 1,1 миллионго сатып атышат. Алар эми 5 соток, туугандар, а бул жерде 8 соток болуп атат. Чоң, мындай айтканда. Могул жерде вышка бар экен, ориентирди ушул вышкага деле алсаңыздар болот. Бул ошол Билайндын вышкасы, туугандар. Билайн жакшы тартат, мындай айтканда. Так, Баш Булактын центрине пешком эле чыгып барасыздар. Чыксаңыздар, мектеп, бала бакча, айыл өкмөт, заправка, маршруттук каттам баардыгы бар. Менимче, түшүндүрө алдым окшойт. Эми ушул сатылуучу 8 соток жер участоктун баасын айтайын. Узун туурасы 20га 40, төрт көчөнүн кесилишинде жайгашкан, суу, свет бар, чоң трассага жакын. Баасы болсо 1 300 000 сомго бааланды. Анан жакшы кеми бар. Айткан баасын эч ким сатпайт, билесиздер, түшүрүп берет, мындай айтканда. Баарыңыздарга ийгилик. Туугандар, лайктан басыңыздар, анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сатылуучу жер участок издеп жүргөндөр.